Ассалому алейкум, урматтуу айымдар жана мырзалар! Бул сиздер көрүп аткан таанышуу каналы болгондуктан, мен азыр жарыяларды, кулактандырууларды кыла берейин, бирок аты жөнүн айтпастан жарыя кылып беребиз. Туугандар, туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Биздин кызмат акыбыз бар, мырзалар үчүн дагы, айымдар үчүн дагы, бирок айымдарга 50% арзандатуу болот. Буюрса, WhatsApp группаларды түзүп атабыз. Буюрса, ал группага кошулуш үчүн мырзалар 500 сом төлөш керек, ал эми айымдар болсо 300 сом төлөсө жарайт. Жашта чек жок, бойго жеткен кыздардан баштап, 18-19 жаштан баштап, тетиги 60 жашка чейинки, 65 жашка чейинки, 70 жашка чейинки айымдар, мырзалар кайрылсаңыздар болот. Тааныштыруунун эки жолу бар. WhatsApp аркылуу стандарттык түрдө таанышсаңыздар болот, ал жака кошулуп коюш 500. Ал эми жекеме мен аркылуу таанышсаңар, ал жактыкы болсо, мырзалардыкы 2000 сом болот, айымдардыкы болсо болгону 1000 сом болот. Ушундай кылабыз. Анан дагы кыйынчылыктар болсо, дагы арзандатууларды, шартыңарды карайбыз, туугандар. Эч кандай эч кимди күйгүзбөйбүз, алдабайбыз, иншалла. Кудай карап турат да бизди, акыретте жооп беребиз. Кудайдын ыраазычылыгы да эң негизгиси, акча эмес бул жерде. Бүгүн биз Ысык көлдүк аксакал жөнүндө. Аксакал жөнүндө айтып коеюн. Өзү 68 жашта экен, 1958-жылкы экен. Учурда дыйканчылык менен, мал чарбачылык менен эмгектенет, кыймылдайт, машина да айдайт. Келинчеги болсо өтүп кеткен экен. Бул байке мурда мал доктур болуп иштеп, пенсияга чыккан экен да. Эки уулу бар, эркек уулу, кыздары болсо турмушка чыгып кеткен. Беш убакыт намазы бар экен, 4 айга 40 күнгө дааватка барган экен. Жашка талабы 50 жаштан 60-65 жашка чейинки апалар болсо, эжелер болсо, кайрылсаңыздар болот. Адамгерчиликтүү болсун, намазга ниети болсун дейт да. Баардык областтан боло берет экен, ал жагын өзүбүз чечип алабыз дейт. Бирок айылга жашайм деген жөнөкөй айымдар болуш керек. Телефон номери 0700 580 115, 0700 580 115. Ушул жака кайрылсаңыздар болот. Анан, урматтуу айымдар, мырзалар, сиздерден анкета алабыз сөзсүз түрдө. Биз менен иштеше турган болсоңор, жар издеп кайрыла турган болсоңуздар, эң биринчи талап сиздер бизге анкетаңыздарды беришиңер керек да. Өздүгүңүз, резюме деп коет. Аты жөнүңүз, фамилияңыз, жашаган жериңиз, окуган намазыңыз, талаптарыңыз, эмне болуп ажырашкансыз, канча балаңыз бар, ошонун баардыгын жазасыз же чалып айтып бересиз. Экранда номер турат: 0708 04 05 00. Жана мырзалардан беш убакыт намазыңар болсо жакшы болот. Анан сөзсүз түрдө паспорт талап кылабыз, сүрөткө тартып, эки бетин жиберип бересиздер. Маалымат эки жака чыкпайт, купуя түрдө сакталат да. Бул коопсуздук үчүн да. Азыр көптөгөн алдамчылыктар жүрүп атат. Мына жакында эле бир байке звонок кылды, бирөө 75 000 сомун алып кетиптир да. Улам сала берип, сала берип, 5000ден салып отуруп, 15 жолу салганбы, ошентип 75 000 сом жок да. Ошондой учурда издеп табыш үчүн дагы сиздердин паспорт керек болот да, коопсуздугу үчүн да. Муну баягы бирөөлөргө жарыя кылыш үчүн, реклама үчүн эмес. Ошондуктан паспорт керек сөзсүз түрдө, фото керек, селфи кылып түшсөңөр болот, жаңы болуш керек, алыстан бир, жакындан бир түшкүлө. Анан кайрылгыла, туугандар, WhatsApp аркылуу, анан жекеме жеке. Анда ийгилик каалайм, туугандар, баардыгыңыздарга. Баардыгыңыздар үй бүлө куруп, жалгыздык жаратканга гана таандык дейт. Бойдокчулук жарашпайт да. Тилектешпиз бойдокчулуктан кутулушка, бактылуу жашашка, ыймандуу жашашка. Сиздер менен Максат Бейшеев болду. Анда ассалому алейкум. Ушул видеого лайк басыңыз, комментарий жазыңыз, жакшы сунуштарды айтыңыз, поделиться кылыңыз, бөлүшүңүз жана сактап коюңуз.